Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу биздин жалпы катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, Жалал Абадта, Ала Букада туугандар, эки ат эфирге чыгып атат. Эки жакшы улактын аттары, туугандар, сатууга коюлуп атат. Бул аттардын азыр маалыматтарын айтып беребиз. Жинди тору менен Байкашка деген улактын аттары, туугандар. Улактагы видеолорун мен экранга коюп коем. Жакшы аттарды алам дегендер болсо, достор, ээсинен дагы толук маалыматты алып сурайсыздар, экранга номерлери жазылды. Анда эмесе мына биринчи жинди торудан баштайбыз. Мына ону. Жинди торунун жашы Талант калган кепкачан. жаңасы экен, 4 жашка эми гана толуктур, достор. Көк форма. Аттын улагы тамай. Бул аттын теги энеси кыргыз жылкысы, атасы Орлов жылкысынын аргыны, туугандар. Аттын улагы жакшы, боюнун бийиктиги 1,65 сантиметр, плюс минусу бар, жоон жолку, туяктары таза. Ат издегендер, ушул атты чаап дагы көрсөтүп атабыз, көрсөңүздөр болот, туугандар. Баалары дагы 550 000 сомго бааланып атат, экөөнүн тең баасы бирдей, достор. Андыктан жинди тору деген бул аттын ден соолугуна келген болсок, туяктары таза, жеп ичкени жакшы, топко кириштери эң сонун. Ээсинен толук маалыматты алсаңыздар болот, туугандар. Бул биринчи номер жинди тору деген аттын жооштугу аябай жоош экен, туяктары такалатканда эч кандай өнөрүн көрсөтпөйт, такага жакшы турат экен, достор. Бул биринчи номердеги ат жинди тору 550 000 сом болду, туугандар. Кийинки ат Байкашка деген жоон жолку экинчи атты көрсөтөбүз. Мына, достор, экинчи номердеги Байкашка. Бул аттын жашы болсо эки асы ат экен, 5 жаш жаш боюнча. Боюнун бийиктиги 1,60 сантиметр плюс минус. Улактагы мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, топко кирип, улакты сүдүрөп чыккандагы видеолорун көрүүгө болот. Атты палбандар чаап жүргөн экөөнү тең, туугандар. Экөөнүн тең баасы бирдей коюлуп атат, 550 000 сомдон. Арка алды жоондугу бирдей жоон. Расул балбан, Расул балбан, каптын жанына ташта, каптын жанына. Границадан көрүп бери жок. Расул балбан! Бар. Бакырдын балбазы, балбазы. Ат алам деген Расул балбан, көрүүчүлөр Канышкадан. жактырып Өзүнүн козу, өзүнө. болот. Байкашка туяктары Козуну бергиле, козуну. 53кө айда, 53кө. Бакырдын балбаны, балазы. Өзүң козуң, өзүң ал. Көрсөңүздөр, 550 000 сомдон.